Бүбүсарак Кыдыков атындагы Атбашы райондук китепканасынын окурмандар арыбын имарат талапка жооп бербесе дагы мында издеген китептер табылат. Ошондой эле санариптешүүнүн алкагында электрондук түрдө дагы керектүү маалыматтарды алууга шарттар түзүлгөн. Эски китепкана бирок бияктан күндө келип маалымат алып турганы, сонун китептер бар. Өзүмө керектүү маалыматтарды алып турам. Бизге тапшырма берилди. Ошону ноутбуктан карап жатам. Райондук китепкана өздөрүнө тиешелүү имараттын жоктугунан мамлекеттик администрациянын жыйындар залында ишин жүргүзүп келет. Чакан китепканада 15 адам эмгектенүүдө. Имарат суук, окурмандар менен мында иштегендер үстүндөгү күрмөсүн чечпей отурууга аргасыз. Ага карабастан окурмандардын саны күн санап өсүүдө. Ушундай суук, мынакей көрүп атасыздар, китеп хранениябыз бияк. Ушундай китептерибиз менен окурмандар тейлеп келатабыз. Шартыбыз өтө начар, окурмандар келгенде чыны тар болуп калат. Бизде ошо кененирээк болсо жакшы болот эле деп аткам. Анан буюрса эми кенен китепканага барсак жакшы дейбиз деп ойдомун. Мына ушул көйгөйдү чечүү максатында Атбашы райондук мамлекеттик администрациясынын демилгеси менен жер тилкеси бөлүнүп берилип, демирчилер тарабынан заманбап жаркыраган 3 кабаттуу китепкана салынды. Курулушу өткөн жылдын май айларында башталган. Саналуу күндөрдө мындагы жамаат жаңы жумуш ордуна ээ болуп кубанганы турушат. Бул жерде биз азыркы заманбап, замандын талабына ылайыктуу заманбап инновациялык китепкана болот. Буюрса келечекте бул жерден окурмандарды, жаш окурмандар менен биргеликте иштөө алып баруу пландалууда. Бул жерде өзгөчөлүктөрү заманбап китепкана болгондон кийин коворкинг менен жабдылат. Окуу залдары заманбап талапка ылайыктуу заманбап китепкана болот, компьютерный класстар болот. Атбашы району боюнча жалпы 21 китепкана бар. Китеп фонду 200 миңден ашат. Акыркы мезгилдерде аталган тармакты жакшыртууга мамлекет тарабынан көңүл бурулуп, материалдык базасы чыңалып, окурмандарга шарт түзүлүүдө. Ал эми Атбашыдагы жаңы курулган китепкана түзүлгөн шарты жана иштөө ыргагы боюнча облус аймагында заманбап китепканалардын алгачкысы болмокчу. Нурзабылаев Бактияр Сарысаров, Алатоо 24, Нарын облусу.